Быйыл кыш былтыркы жылга салыштырмалуу өтө суук болгону байкалууда. Буга ылайык жылуулук электр борбору алдыдагы суукта элди жылуулук менен камсыздоону улантууда. Учурда мазут менен көмүрдүн көлөмү жетиштүү. Буга чейин реконструкциядан өткөн буу казандар өз нугунда иштөөдө. Бул тууралуу жылуулук электр борборунун директору маалымат жыйында билдирди. Разгрузка производится своевременно, осуществляется. Негизинен бардык мерчемделген иштер толугу менен аткарылууда. Биз көмүрдүн сапаттуулугун аныктаган лабораториялар менен тыгыз иштешип жатабыз. Алар сапатын карап бизге тыянак чыгарышат. Дегени менен жепке өлкөдөгү айрым ишканалар сапатсыз көмүрдү алып келип жаткандыктан аларды четтеткенге туура келген. Учурда таптуу күйгөн сапаттуу гана көмүрлөр ташылып келүүдө. Кээ бирде ошол келген көмүр эгер сапаты начар болсо анда такыр эле акчасы төлөнбөйт. Көмүр ошакта калат. Анан быйылкы көмүрлөрдү алганда ошол сапаттынан дагы биякта былтыркыларга караганда көбүрөөк мындай нааразычылык болду. Ошо Бишкек жылуулук электр борборунда 20 ишкананын ичинен 3 ишкананы ишин токтоттук бүгүнкү күндө. Жылуулук электр борбору кышка даяр болгону менен андан чыккан түтүн шаарды каптап тургундарды ойлондурууда. Жай мезгилинде жепке зыяндуу түтүн чыгарбаган чыпкалар орнотулган. Бирок ага карабай калааны кара түтүн каптоодо. Бул маселе боюнча Экотех инспекциясынын кызматкери буга токтолду. Жылына жайында ремонт болуп баягы фильтрлер коюлганы менен азыркы маалда насколько биздин абалыны булгап аткандыгы боюнча муну жанакы окружающий Чүшки Бишкекский охрана окружающий деген бар, ошолордо лаборатория бар. Тетчүү лаборатория жок бизде. Биз ачык айтыш керек. Ал эми жанакы кичи баняларда жагылып аткан көмүрдүн качествосы боюнча канчалык загрязнение болуп аткандыгы боюнча бизде лабораториялар бар. Кыш мезгилине республика боюнча 2.460.000 тонна кара алтын керектелет. Анын 1.110.000 тоннасы калктын керектөөсү болсо, 1.110.000 тоннасы жылуулук электр борборуна, 240.000 тоннасы мамлекеттик мекемелерге. Учурда бул багытта иштер өз нугунда жүрүүдө. Нурай Кайратова, Улук Азизбеков, СТВ.